Көмүш жалаларга даярдануу, олимпиада. Бербет, сен эмне жерге жатасың? Ой, кечирип кой, мен ойлонуп кетиптирмин. Бирок менин кыялымдагы ойлорумду учурдагы бардык бүтүрүүчүлөр айткысы келип турган учур. Анткени бүгүн акыркы коңгуроо. 2019-2020 окуу жылы аякталып турат. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу мугалимдер, мектеп бүтүрүүчүлөрү жана ардактуу ата энелер! Анда эмесе, онлайн форматтагы бүтүрүүчү класстардын иш чарасын ачык деп жарыялайбыз. 11-Б классынын класс жетекчиси Байгашкаева Алмагүл Жумагуловна, 9-Г классынын класс жетекчиси Мамбеталиева Назгүл Токтогазиевна, 9-Д классынын класс жетекчиси Бейшеева Чынара Жолдошбековна. Акыркы коңгуроо салтанаттуу иш чарасын ачып берүү үчүн сөз номер 32 орто мектебинин директору Бекторова Гүлмира Абаскановнада. Саламатсыңарбы, урматтуу биздин ата энелер, кымбаттуу 2019-2020 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү! Ошентип, сиздер үчүн дагы мектеп учуру аяктап жаткан мезгили. Бүгүн сиздер менен биргеликте сүйүнүп да, толкунданып да турган сиздердин ата энелериңер, 11 жыл билим тарбия берип, уясынан учуруп жатышкан мугалимдериңер, мектептин жааматынын, администрациясынын атынан сиздерди дистанттык акыркы коңгуроо аземи менен чын дилимден куттуктайм. Ооба, быйыл бул майрам өзгөчөлөнүп, аралык форматта өтүүдө. Бирок мен ишенем, ар бир бүтүрүүчүнүн, быйылкы бүтүрүүчүнүн өмүр жолу өзгөчө жакшы, ийгиликтүү жана жемиштүү болот деп. Артта калды наристелик курагың, мына бүгүн чоң турмушка аттандың. Алдыңдагы келечекти ойлонуп, мындан ары турмуш жолун улагын. Ак жол сага, бүтүрүүчү! Спасибо, наш директор милый. Мы благодарны вам до слез. Не знаем, где берете силы тянуть такой тяжелый воз. Мен билим уясы демекчи, билим берген баардык мугалимдерибизге таазим этип, онлайн куттуктоолорду жиберели. Ишенебиз тагдырдын жазганына, баш ийебиз анын баардык буйругуна. Мугалим болуу зор бактысын буйруган экен Жумакан эжебизге. Бар болуңуз, бакубат жашоо тилейбиз сизге. Билим берип, 5 жыл бизди окуттуңуз, турмуш жолун ачкан адам сиз болдуңуз. Кыйын күндө ата энедей мээрим төгүп, караңгыда жол көрсөткөн сиз болдуңуз. Үйрөтүп турмуш жолун, турмуш сырын, үйрөтүп бул ааламдын баардык кырын, үгүттөп ар дайым туура жолго, билбестиктен билгичтикке жол салдыңыз. Биз сизге карыздарбыз, Назгүл эже. Чын жүрөктөн жаздык ушул ырды сизге. Өтүп кеткен 5 жылга таазим кылып, окуучуларыңыз рахмат айтат, эже, сизге. Ар бир эсепти талбай тактап, сүйлөгөнүндө жеңилүү чактап, Айнагүл эже, сиз берген сабак татаалдын татаалыгы чындап. Анда эмесе, эже, ченебейбиз сизге, чексиз болсун өмүр менен ден соолугуңуз бирге. Сырларын үйрөтүп ааламдын, салмактуу сөзү аалымдын, атагын себебим аалым деп сыйган бейм илим менен пейли көп. Куттуу үйдүн эжеси, номер 32 орто мектептин эсеп чот эгеси, жашаңыз бакубат, Гүлшат эжекеси! Мерендеп сүйлөсөңүз занжырадан же бүгүнкү болуп жаткан саясаттан, таң калабыз мынча илимди кантип алган бизди окуткан Калмырза агай тарыхтан. Урматтуу агай, баш ийебиз таазим кылып, белибиз калбай. Жаш болсо да, өз сабагына так, жер шаарын картадан көрсөтөт бат. Жаз гүлүндөй жайнаган Алмагүл эже, жашооңузду коштосун көңүлдөр шат. Калтырдыңыз жакшы элес бизге, жылоолойбуз баардык аруу тилекти сизге. Your teaching helped me get my start. You've earned a big place in my heart. Thank you for all the things you've done. You are special teacher, my number one. Мугалим сыйдан бүткөн бүтпөс дастан, мелжиген жан дүйнөсү көпкөк асман, мансапка өмүр бою баш ийбеген мартабаң түбөлүккө түшпөйт тактан. Мен сенин касиеттүү саябактуу, мөмөлүү дарагыңа болом багбан. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine Say, like bitch, I'm the glass. After, you been the before. I've been the stallion, you've been the seahorse. Don't Throw you back him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid. What's happening? Bitch, what's happening? Бүтүрүүчүлөрдү куттуктоо сөзү башталгыч класста билим берген мугалим эжелерибизден. Саламатсыңарбы, мектептин жалпы жамааты, урматтуу эне аталар, сүйүктүү окуучуларым! Кечээ эле биринчи класска мотурайып келген окуучулар бүгүн мына 11-классты бүтүп жатасыңар. Бул күн силер үчүн өтө кубанычтуу күн, анткени силер мектеп уясынан учканы жатасыңар. Силердин алдыңарда чоң турмуш күтүп турат. Жолуңар шыдыр, байсалдуу болсун, жаркын келечек каалайм. Балдарым, бакыт гүлдөрүм, баарыңар өмүр сүйгөнүм, балалык кезден бир болуп, билим болсун сүйгөнүм. Саламатсыздарбы, мектептин жалпы жамааты, кымбаттуу ата энелер, биздин сүйүктүү бүтүрүүчүлөр! Акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктаймын. Ар бириңиздерге чың ден соолук каалаймын. Бүтүрүүчүлөргө кең келечек, тандаган кесибиңер ардактуу болуп, жолуңарда жакшылыктар көп болушуна чын жүрөктөн тилектешмин. Ата энеңди даңктай билген, мугалимди баалай билген, амандыкты, ийгиликти каалаймын мен. Мектебимди унутпай эстеп жүргөн ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Мугалимдерге таазим билим менен тарбияны да, өнөрдү да үйрөтөт. Бүтүрүүчүлөрдүн өнөрлөрүнө назар салсак, кандай болот? Болбой анан 9-Г классынын окуучуларынын ийгиликтерине көз чаптыралы. Салам, балдар! Тамаша, даярсыңарбы? Даярбыз. Ойнойбузбу? Давай. Буюрса, жарабыз. Давай, секиребиз. Үч. О, тамаша! Буюрса, жакшы оюн болот. Андан кийин тамаша. Кандайсыңар? Кыска формат, эртерээк бүткөсүн. Көрөбүз Америкадагы мушташ. Милиция, милиция! Oh my God! Эми ошол эле көрүнүш Кыргызстанда. Милиция, милиция! Эч ким жазбайт парталарга биздей чийип, алтынчы күнү отуруп тазалашып. Эч ким жүрбөйт биз сыяктуу чоктонушуп, эч ким жүрбөйт биз сыяктуу бирге ойношуп. Мектепте асыл күндөр өттү эле, сыйлык алып, сынактан жеңдик эле, эң мыкты класс деген наамды алып, бир канча ирет алдыга чыктык эле.